Же алгач өзүңүздү тааныштырып койсоңуз окурмандарга. Мен Садыкулова Аркан Республикамда болуп, ошо дүкөндүн башчысымын. Мына 1998 жылдын июль айынан баштап быйыл мына бүгүнкү күнү как раз ошо 20 жыл болду да. 20 жыл дал ошо экинчи жолу нусканы биз кайра элге бул дүкөндү кайта основать кылдык да, түздүк. Мурунку нусканы болсо өзүңөр билесиңер, Союз убагында, Союз чачылгандан кийин Акаевдин убагында баардык биздин республикада кыргыз китептердин баары менчикке өтүп кеткен. Баары өзүнчө бөлүп алган да, кыргыз китептердин баарын. Кыргыз китебimiz деле китеп маданиятынын баарын талкаланган. Ошо Акаевдин убагында баардыгы талкаланды. Азыркы жаштар көбүнчө ошо нусканын тарыхын билбейт да, ошо биринчи ачылган жылдары айтып койсоңуз тарыхына кайра. Биринчи ачылганда бул нуска деген атталганда баягы Союз убагында деле кыргыз китеп деген эле наам менен бир 13 номерди коюп коюптур. Мына биздин Фрунзеде, книга торгтун ичинде 25 китеп дүкөн бар болчу. Ушу биздин Фрунзеде ошо 25 китептин дүкөндүн ичинде бир кичинекей гана өзүнчө бир кенедей ал убакта эми өзүң билесиң, кыргыз китептери аз чыкканда, ошон үчүн ошо кенедей бир дүкөн бар болчу да, кыргыз китеп деген. Анан кийин где-то 83 жылдары жазуучулар кичине анда баардыгы бар болчу. Түгөлбай Сыдыкбеков, Токонбаевдер, ушу биздин мурунку баягы адабиятты негиздөөчүлөрдүн кийинки муундары деп коеюн. Ошолор баары тең кичине намыстандуу, эмне үчүн ушунча орус китептердин дүкөнүнүн арасында бир кыргыз китеп кичинекей эле деп. Анан кийин булар мени түртмөлөй башташты. Ошол убакта мен заведующий болуп иштеп калгам. Бул кыргыз китепти эме кылбайлыбы деп. Анан ошондо тиги Молодая гвардияда турчу, кенедей азыр ошол жер болсо мындай эме болуп турат, бир кафе болуп турат да. Андан ана мына Дзержинский кыркычкө которуп келишти. Жармысы техникалык китептер дүкөн болчу. Анан мага кат жазып берген, сен тиги Карыбек Молдобаевга анда горком партияда ошо киши председатель, ошондой экен. Мен жашмын. Аны мени түртмөлөшүп, баягы жаш немен эмне кылмак дегендей кылып, артымдан ушул агайлар мага кат жазып берип киргин деди. Анан мен да бир какой-то бир жигиттердин жардамы менен, ошол жерде иштеген кызматчы балдардын аркасы менен ал кишиге кирип кеттим. Кирип барып эле мен дагы ал убакта эми бул националист деп айта ал бул деген оюмда да жок да. Анан эле эмне үчүн агай ошо биздин борборубуз Кыргызстанда ушунча дүкөндөрдүн арасында бир кенедей эле кыргыз китеп бар экен. Эмне үчүн биздин кыргыз китептер ушинтип кызылыш керек деп эле баягы түздөн түз эле мен өзүмчө айтып кирдим да. Десем ал кишим көзүнүн төбөсү менен карап туруп анан отур деди. Отурдум. Анан отургандан кийин бир маалда анан катымды окуп бара бер деп койду. Анан келдим, анан агайларга айттым, бара бер деп койду деп. Анан күлүп калышты. Бара бер деп койсо анда иш болот го дешип. Анан ошол убакта анан кийин жанагы мына Дзержинский, азыркы Дзержин көчөсү бульвар менен Киевдин бурчундагы чоң зданиянын астын анан берки техникалык китепти сүрүп чыгарып, ошол жерден анан биз ушу кыргыз китепке бүт зданиянын астын алдык да. Алып анан кызыгы мынандай полкаларга бирден коюп чыктык китепти. Бирден койсок да толбойт, баягы комиссия келет деп атат да. Анан ошо менен комиссия келип текшерип анан макул деп кетишти. Анан бул китепке ат коюш керек болду. Мурда кыргыз китеби эле болуп турчу да. Анан баары тең бүт агайлар, анда тиги баардыгы бар, биздин эме Үмөталиев да бар, Байзаков агайлар, бүт бир 20 чакты Насирдин Байтемировдор, ушулардын баары бар. Анан келишип баягы китеп дүкөнгө ат кое албай жатышат. Анан мындай спискага жазып келиптир, тизме кылыпчы. Бирөө ар кайсынын кыргыз китептигиндей мындай деп. Анын ичинде карасам, мага беришти да, окуп көрчү, кайсынысын жактырасың, эми биз ушу талашып атабыз деп. Карасам нуска деп турат. Нуска деген мен бул китептин өзүнүн нускасы да канча чыгат деп. Анан Байзаков агай жакын жанында турду эле, анан агайдан сурап калдым, Байзаков өзү тамашакөй жакшы акын эмес беле. Анан агай бул нуска деген эмне маанини берет десем, нуска деген бийиктикти, адамдын сапаттуулугун, мисалы нускалуу байбиче экен, нускалуу аксакал экен деген сөздөн нуска деп койбойлубу? Бул китептин артында да нуска деп жүрбөйбү десем эле баары тең болду, ушу туура дешип эле ошо нуска деп калды. Ошо менен 83-жылдан баштап бул кыргыз китеп нуска менен бир жарык көрдү да.
ошентип жүргөндөн кийин анан Союзда кайра чачылып, баягы Союз убагында кайрыктын убагында Майра Макаеванын күчү менен бул жеке эле биздин борборубуздагы китеп дүкөндөр эмес, бүт республика боюнчагы китеп дүкөндөр баары тең менчикке өттү. Анан ошол убакта бул госимущество мына жерде иштечи мүлк боюнча. Ошондо председатели Жээнбеков болчу, Равшан Жээнбеков, жашынакай кичинекей бала жигит экен. Биз бардык. Анан кийин отделында, начальник отдела по торговле деген отделында теги Медеров Омур эме бар экен, Султан Октябревич деген жигит. Анан ал күлдү. Эже, ора болуп атасыңар, поезд ушул деп. Ошол жылы биз ал даже дагы эле менде сакталып турат, ошол жылкы асабага биз жаздык. Поезд ушул 40 аялга каяка барат деп. Ошентип анан кийин ошо китеп тармагында жеке эле кыргыз китеп тармагындагы эмес, деги эле ошо республика боюнча китепте иштеп аткан кызматчылардын баары бош калды. Бирөө каза болду, бирөө инсульт болду, калганыбыз ошо айтор жүрдүк. Анан кийин баягы жазуучулардын баарын ары жетелеп, бери жетелеп, теги Чыңгыз Агайга чейин бардык. Акаевдин өзүнө телеграмма бердик, баары урунуп бердик да эч маянап чыкпагандан кийин мунун жаны тынбайт экен деп мен тетиги анда Московский көчөсүндө салон мээрим деп турат, ошол азыр Акаеваныкы деп угабыз. Анан ушунун жаны тынбай калды, ушуну жок кылыш керек дешти окшойт, мени жумуштан алып ташташты. 96-жылы, жумуштан 97-жылы өкөнүн ортосунда мен жумуштан жумуш жок калдым. Калгандарын айтор алдап соолоп иштетип атышат. Анан иш жок калдым. Анан кийин каяка барам? Мени ошол убакта тиги ак үйгө дагы чакырышты. Келип кызмат таап беребиз деп. Аманбек Карыпкулов ошондо Госконцерн акылынын председатели, анан бул энциклопедиянын дагы главный редактору болуп иштеп турган кезектеринде ошо чачылды да, анан телевидениеде иштеп жүрдү ал киши да. Анан ошо кишилер анан сен тияка кел дешти, бияка кел дешти, уялды да. Мен деле возрастым кичине жакындап калган, эми пенсияга жакын эмес болчумун, бирок жакындап калгам. Анан кийин эмне кылабыз деп тигил жумушту айтышты, бул жумушту айтты. Анан 1 ай бош жүрүп калдым. 1 ай бош жүргөндөн кийин анан мынабу Аманбек Карыпкулов чакырып, мынабу кыргыз энциклопедиянын редакциясын ревизия кылчы. Булар ошо өздөрүнөн чыккан продукциянын баарын тең эле зарплата деп эле алып атышат, айлык деп эле алып атат, эмне болуп атат деп. Анан макул деп ошол жерде иштеп калдым. Айлык жазып беришти, анча мынча айлыгын иштеп калып, ошол жерде иштеп отурсам, тетиги кабинетте отурабыз. Отурсам, терезени карасам, элдер аркы-тирки өтөт экен. Анан өткөндө мындай маданияттуу, мындай тегеректин баары тең мындай учреждение жакшы кызматчылар иштеген жерлер экен. Оюма келди. Кыргыздын жазуучулары эмне согушка кетип кырылгандай болуп калабы, жазбай калабы, акыры жазат да, булардын китебин кайка сатыш керек деп анан оюма келип, ошол жерден дүкөн ачпайлыбы деген ой келдим. Анан мен бул жерде Закон Бейшевич деген агай ответ секретарь болуп турчу, Аманбек Карыпкулов телевидениеде, анан бизде главный редактор болуп иштеп турган. Анан кишиге айтсак, асман айдай секиришти. Ой, кой, бул жерге эч ким келбейт, китеп өтпөйт, бул жолдун жээги эмес, ал эле бул эле деп. Арыстансам болбойт. Анан бир күн отуруп алып бизнес план жаздым. Эмне кылыш керек, кантыш керек, китептер кыргыздын жазуучуларынын китептерин каяка алып барыш керек, ар ким эмне. Ошо эсиме түштү, Сыдыкбеков агайга баягы китеп талкаланып атканда барсак, байкуш киши араң эле отуруп туруп, мындай чоң столдун жээгинде түшүндүрүп, акыл эсин жакшынакай экен, түшүндүрсөк айтап, бул Аскардын бул кылган эмнеси? Анан эми кыргыздын жазуучулары өздөрүнүн китебин куршунга салып алып сатабы дейди. Мына ошол агайдын айтканы көз ачыктай, азыр чынында жазуучулар куршунга салып келип бир жерге өткөрүп жүрөт, аны өзүң деле билип атасың. Анан ошо менен ошентип атып уруш талаш айтору эме кылып атышып макул болушту. Анан ошо дүкөндө 2 жыл чуркадым. Туфлидер тешилди. Ошон жакшынакай жигиттердин алдына барсам, кээ бирөөсү түшүнбөйт, эже дүкөн деген андай, анан мындай, китеп сатылат деп жүрүп, анан акыры жеңип ушу дүкөндү ачтым. Кайта кыштын күнү декабрда мен ушуну баса белгилеп кетким келет. Ушул жерде энциклопедияда иштеген редакторлор бар болчу, редактор жигиттер, пенсияга чыккан агайлар, ушулардын баары кыштын күнү декабрда ал дагы нуска деген мына ошол боюнча турат. Мына 83-жылы жазалган мына нуска деген тамгаларчы. Сыртындагы илинип турган. Ошол боюнча тигилден бияка жулуп келдик. Жулуп келип берге мага кадап берди. Анткени каражат жок да жаңы жаздырганга.
Аны ошо менен бул жерден анан мындай полкалар болсо жок, ага да акча бербейт эч ким спонсор болбойт, китеп менен эч ким жумушу жок. Анан ар бир кабинетте книжный шкафтар бар экен. Ошону анан мына Кадыр Исмаилов деген азыр аман-эсен ак үйдө котормочу болуп иштеп жүрөт. Ошол эже капа болбоңуз, монун баарын биз полка жасап беребиз деп полка жасап беришти. Ошентип анан кийин биз 98-жылы июль айында анан ошо нусканы кайта ачылышы деп 20 жыл болгон турбайбы быйыл туура? Быйыл 20 жыл болду. Эми ушул 98-жылдарда аябай эле ошондон баштап дейилчи. Китеп окулбай алган да. Китеп окулбай калган, такыр китеп жөнүндө унутулуп калган да. Анан кийин эми азыр болсо шүгүрчүлүк десек болот. Мына азыр карачы, өзүң көрүп турасың, мына ар бир китеп, ар бир жазуучунун же болбосо бир эмгегин жазган адамдардын кол жазмасы, өздөрүнүн көздөрүнүн майы. Булар баягы илгеркидей гонорар деле албайт, эчтеке деле албайт. Баары бир өзүнүн бир ошо кыргыз элине биртике кошумча кошсокпу деп аракет кылган жазуучу дейбизби, кызматчылар айтор ар кандай тармакта иштегендер. Бирөөсү акын болуп акын ырын жазып атат, бирөөсү жомокчу болуп жомогун жазып атат. Айтору кыргыздын китептери мына өзүң көрүп тургандай дүкөн толугу менен бир мындайынан айтканда бир 2000ге чамалап калды. Китептин саны. Китептин мындай саны количествосу аябай көп дейчи, мындай жазуучулардын аттары дегеним да. Ошондой көбөйүп калды. Буга да сүйүнсөк болот, себеби мени эң кичине кээде ойлондурганы ушунчалык аракет кылган адамдардын эмгеги баалабаганы. Анан тил деп эле жатабыз. Мына быйыл Кудай буйруса алар дагы сентябрь айында 20 жыл болот да. Тилин анык баягы указ чыкканына карап. Анан эми ушу тил комиссиясына мен эч кандай нааразычылык сөздү айткым келбейт, бирок эч ким мындай иштелбей жатат да. Мисалы, кыргыз китебин окубаса тилди кайдан өнүктүрөт? Кыргыз тил боюнча сөздүктөр же болбосо ар бир кыргыз тилге байланышкан иш кагаздар ошолор чыкпаса, чыгарат деп угуп атам. Тил комиссиясы ар бир жазуучулардын китебинен бир 100дөн 200дөн чыгарышат экен да, ар кайсы жака таратып бекер бердик деп коет экен. Анысын билбейм, мен андай жамандагым да келбейт, аларды сындагым да келбейт. Себеби менин түшүнүгүм боюнча тилге, анан биздин кыргыз китепке ушунчалык өзү өрттөнүп, ичи күйүп, намыстанган жигиттер, кыздарыбыздан жокко деп коем кээде. Бул азыр ушул нуска китеби жеке менчик болуп эсептелеби? Жок. Бул өзү кызык да. Мына өзү турган здание департаментке карайт. Кайсы департамент? Мына азыр гос департамент деп коет го. Городской бизде республиканский эмес, городской департамент бар. Эки департамент бар да, мына зданияларды карайт. Ошол жака карайбыз. Негизи мына бул здание мурда энциклопедиянын өзүнүн балансында болчу. Муну акционерлик этип, муну менчиктебесе дагы коллектив алып калганга акысы түздөн түз 100% болчу. Бирок бул жерге келген жетекчилердин баары талашып, ар айтып, бир айтып отуруп, алардын кээ бирөөсүнүн көзү өтүп кетти, кээ бирөөсү азыр ооруп жатат дейт. Ошентип жөндөн жөн эле өкмөткө кайта тарттырып ийди. Бул ушул мекеме жанагы кыргыз редакциясынын энциклопедиянын өзүнүн менчиги болбосо да акционерлик этип калганга бар болчу. Алар ошо талашып отурушуп, бири бирин түшүнбөй отурушуп алдырып ийишти. Демек мамлекеттик болуп калат да. Канча адам иштейт ошондо? Ошондо ошол убакта 35 болчу, азыр таркап кетти деп угуп атам. Энциклопедия таркап кетти деп угуп атам. Анан ошондо бул дүкөн болсо ошол энциклопедия бир жерде турганда ошону мынау 3 комнатаны бусуп, анан ошо дүкөн кылганбыз. Площадьты ошондо кылганбыз. Биз ошо карайбыз. Анан башында аренда төлөчүбүз. Анан мен баягы дагы силерге окшогон журналист, ак үйдө көйгөйдө иштеген балдардын аркасы менен премьер-министрге чейин кат жазып атып, арендадан бошотулган. Аренда төлөбөйм болгону 52 квадратный метр. Анан кийин эгерде аренда төлөнсө, андан башка расход, коммунальный услуга деген аны төлөйбүз, сатып муну төлөйбүз, подоходный налог муну төлөйбүз, электр энергия мунун баарын төлөйбүз. Анан бүгүн кыргыз китептин өтөмү начар болгондуктан дагы зарплата деле калбай калып атат да. Менин максатым ушунчалык мына 44 жыл болуп быйыл.
деги эле ушу кыргыз китебинде бул жерде эмес, вообще ушу китеп тармагында иштегениме 44 жыл болот. Анан кийин менин максатым, менин тилеген тилегим ушу кыргыз китеби ушу нуска таркабай, анан кийин ушул жака бир китептер жакшы өтүп, эгерде акча көбүрөөк түшсө бир жаш кыздардан китеп эми өзүң билесиң да, арак эмес, нан эмес да. Бул китепти сатканды билиш керек. Китептин эмне китеп, кайсы жазуучу жазды, эмнени жазды, анын баарын эң болгондо дагы аннотацияны окуп ошо менен таанышыш керек. Бирок кийинки күндөрү биздин баягы мурунку жазуучуларыбыз кана аннотация жазганды жазып жүрүшөт. Кийинки жазып жүргөндөр аннотация жазганды билбейт экен. Бир дагы көп китептерде аннотация жок, эмне жөнүндө экени жок да. Ошон үчүн бул китепти сатыш кыйын. Анан бул жерден жаштар келбейт. Жаштарды мен былтыр мурдагы жылы кулактандыруу берип көрдүм, продавец кылып алам депчи. Ошондо келишти жаш кыздар, келиндер, канча эже дейт. Мен айттым 5000 сом эле бере алам, эгерде дагы сатылса. Анан кийин болбосо андан ашып бере албайм десем, ой, алар 10 000 алгысы келет экен, 15 000 алгысы келет экен. Анан күлүп ошо бойдон өзүм айтору Өзүңүз эле аракет кылып атасызбы? Жардамчыларыңыз бар да бирок. Жардамчыларым, эми аларга баягы бул жерден тышкарыдагы тышта бир жерде иштеп дагы айлыгыңарды таап алгыла, мага керек болгондо бу жерде иштеп тургула деп ошо келин кыздарды тартып жүрөм.